айдап өтөр, бүтүн айдап өтөр. Assalamu alaikum. Qanday жардам болду сизге? Менин башыман жаракат кеткен, ошондо ГАИнин сотрудниги мага келип жакшы жардам көрсөттү. Менимче чыныгы Кудай сактасын, чыныгы окуя болсо бул сотрудниктер жардам берүүгө ар дайым даяр окшойт. Сизде канааттандыр да? Жакшы, рахмат. Сиздер кандай жардам алдыңыздар? Ушу биздин У меня было кровотечение, и в течение 15 минут мою руку поливали водой для того, чтобы охладить. жакшы эле жардам көрдүңүздөрбү? Да, помощь была своевременная. Я реально не ожидала что-то подобное, но это было круто. Они смогли сделать. У меня, получается, кровотечение, кровь не останавливалась. И вот сейчас они завязали бинтом и прополоскали мою ногу водой. Жакшы эле жардам көрдүңүз? Да, это вода. Канааттандыр да силерде? Жалпысынан халыкка сак бардыңыздар, азаматтар аябай жакшы келип жардамдар көргөздөр. Ошонсо деле баягы арасынан анча-мынча каталар болуп атат. Каталар ар бирде бар. Ошондуктан дагы бир сыйра окуп үйрөнүп алсак баягы ашыкча болбойт деп ойлойм. Ошондуктан Жипаркул Бартабасовдун айткандай моралдык жактан жардам бардыңыздар деле, по-моему, эме болуп кетти окшойт. Баягы пропускать этипчи. Себеби дегенде аябай катуу ыйлап ачты, чаңырып ачты, көргөзүп ачты баягы ооруп аткандарынчы. Ошондуктан биз жактардан баягы көрүп байкасак, даже жакшы болот, тез жардам келет деген элементарно ошондой сөздөрдү уккан жокпуз да. Ошондуктан адам менен эс үчүндө болгондо адам менен сүйлөшүш керек. Тез жардам чакырды, келтат, баары жакшы болот, жетип калды, чыдай туруңуз депчи. Бул ошондой эметкенде адам дагы кичине жеңилдей чөт, келетат, баары жакшы болот экен турбай депчи. Ошол. Биринчи жардам боюнча калган жагынан жакшы. Рахмат. Так, анан могу жерде биз күйүктү көрдүк, туура жасадыңар, кечке суу куйдуңар, музатып эме кылышын, бирок силер повязка койгондо унутуп калдыңар. Дароо силер суутуп эметкенден кайра повязка койгош керек. Анткени бул эмне үчүн? Баягы инфекция кирип кайра эме кылбаш үчүн врачтар келгичекте кичине жабырлануусун азайтышыбыз керек, эме кылышыбыз керек да. Кичине балдарды. Анан психосоциалдык жардам. Любой буту болобу, колу болобу, башы болобу, эң биринчи барып, ошо паникадан успокоить этиш керек. Ал балдарды биринчи өздөрүнүн түз нормалдуу эмесине келтирип, андан кийин оорусун азайтканга аракеттер жасаш керек. Мен ойлойм, кайрадан буюрса дагы кезигип серийчески өтүлөт, кемчиликтердин баарын тең оңдошубуз керек. Себеби деген бул инспекторлор биринчи жардам берип атканда ойлогула да, бул менин карындашым, иним, бул менин бир тууганым, ошондой эме коюш керек да, мамиле жасаш керек да. Ошондо гана биз чоңураак эмеге жетише алабыз, бийигирээк. Бир жерде эске сала кетсек, улаңга, по-моему, машинадан чүрбөй эле жардам көргөзүп атты. Потому что возгорание да болот, бияктан атайын өрттү көгүзүп, мынакей жарылат деп учурганчы. Ошол учурларда дагы пострадавшылар вообще эле өзүңөрдөр биринчи очередчи, баягы ошол ситуацияга жабырлап калбаш үчүн өзүңөрдүн баягы безопасный жерге барып алып жасаганыңар менимче туура болот да эмне. Ошону да эске сала кетсек. Биринчи жардамдын бирден бир принциби, биринчи өзүңөрдүн коопсуздугуңарды карашыңар керек. Айланаңарда проводдор жатпай элеби, электропровод столбаны сүзүп алып, ток жокпу, кулап кетпейби, бак кулап кетпейби, машина силерди көздөй кулап кетпейби, эгер түтөп атса өрттөн жарылып кетпейби, эң биринчи өзүңөрдү ойлогула.
Андан кийин анан ичинде жабырлануучуну чыгарып туруп анан жардам көрсөтүш керек. В целом абдан мыкты, жакшы көрсөтүштү өздөрүн. Кичине нюанстар бар. Аны мен ойлойм, ар бир 2 жылда бир Всемирная организация здравоохранения деген стандарттар өзгөрүп турат. Биз азыр сиздерге кайра окутсак, ошо жаңы стандарттарга окутабыз. Мен ойлойм, что мына азыркы биз күндүзгү кылып атканыбыз, бул күндүзгү эле ДТП жол кырсыгы, бул түн ичинде да болот. Бул ишти биз түн ичинде аткара турганда болобуз. Жаан жаап атканда, кар жаап атканда. Жокса жаан жаап, кар жаап атканда ДТП болбойт деп ким гарантия берет? Эч ким бербейт. Биз ошого да дайын болушубуз керек. Биз ошол убакта иштеп кете алыш керек. Ошол убакта жардам берип, ошол биздин жарандарды алып чыгып кетиш керек. Аман-эсен. Силердин канчалык жардам берсеңер, туура медициналык жардам берсеңер, баягы ыкма менен ошону жашап кетиши бул уже чоң кепилдик берет. Ошон үчүн коркпой, үркпөй эле мындай эмени өзүңүз состояниеңерди карагыла. Түнкүсүн кыла турган убакыт келет, анан айтылат. Айтылбай туруп, эми силерге азыр айтылып жазалат го, анда айтылбай жасайбыз. Мен эми сиздердин өзүңүздөрдүн оюңуздарды аябай уккубуз келип атат. Кандай деп ойлойсуздар? Бул бизге керекпи, кереги жокпу? Айтып койсоңуздар. YouTube таза кыргыз каналы. Кандай болду сиздин? Мен оюмча жакшы болду окшойт, балдарга сабак болуп, баягы унутуп калган жерлерин эстеп кайрачы. Көбүнчө түнкү убактарда болот ДТПчи. Ошо түнкү убактарда өткөрсөк, баягы балдарды үйрөтүпчү. Жаан карда, кышында таялак убагында кирип кеткендер болот. Ошол убактарда өткөрсөк жакшы болмок. Оюмча жакшы эле болду окшойт деп ойлойм да. Ошо азыр бияктан практика жүзүндө өтүп атпайбызбы? Өтүп атканда мындай мен дагы аябай эметип кеттим, толкундан чын болуп аткандай болуп эле. Тиги кыз кармалып колунан суу куюп атканда өзүм да толкундан чыктап туруп азыр жүзүп келет деп ошентип сүйлөп аттым ошо. Ошо мындай жолугуштар болбосун. Жанагындай случайлар болуп калат да, мисалы үчүн жарым түндө ДТП болуп, жол кырсыгы болуп жатып калат. Эч пульсу жок, билинбей калат. Ошол убакта кандай жардам бериш керек да, ошол инспекторлорду үйрөтүш керек да. Түн ичинде саат 1 түнкү 3-4-төрдө таңгамал машинада өтпөй калат. Анан жалгыз айдоочу келип уктап кетип, кирип кетип, барганда эс үчүн жоготуп, баягы скорый келгиче биринчи инспекторлор болот да. Анан ошол убактарда кандай жардам бериш керек, ошолорду да балдарга үйрөтүш керек да инспекторлор. Ошол жакшы болот деп ойлойм. Кандай жардам бердиңиз таза кыргыз каналынан YouTube'да? Бияқта балаға башы жарылып тұр, ошо башы жарылған балаға жардам бердік. Имитациясы аябай тиги артисттердикиндей эле экен. Бираз волнение болду, бирок ага карабастан жардамыбызды бердик. Сиз кандай жардам бере алдыңыз? Мен оюмча жакшы жардам бердим дейм. Анткени биз келген машинанын аркасында бир кичинекей кыздын буту катуу тытылып кан токтой жатыптыр. Аркасындагы кыздын колуна ысык суу төгүлүп, кожасы неме болуп кетиптир. Анан менимче бул рейдти уюштурган кызматкерлерге да чоң ыраазычылык билдиребиз. Анткени бул ситуация чын айтсак көп кайталап эмне кылып турбасак, биз дагы көп нерсени унутуп калчу да экенбиз. Буну кайра эске салып алып кое турса жакшы болмок экен. Дагы жакшылап ушу медицинский помощь жардамдашкандагы аракет кылып үйрөнөсүздөр, Колубуздан келишинче үйрөнөбүз. Бул биздин анткени кызматыбызда кайра бизге аябай керектүү нерсе экен. Аптечканы бекер элемете кетсек, бул аптечка Всемирная организация здравоохранения стандарт боюнча бекитилген аптечка. То есть акыркы стандарт боюнча азыркы медицинский растворлор, медицинский препараттарды вообще алып салган. Булар кайсылар жанагы зеленка, йод дегендердичи, потому что алар жгут, ожог вызывать этет да. Мисалы открытый рана койганда, эгер көп өлчөмдө коелсак, аякты кайра оорутабыз, жардам берип элечи. Ошонун негизинде жөнөкөй адамдарга болгону мына айтканда стандарттык аптечканы түзгөн да. Карасаңыздар мынакей. Удобно, бүт баары кайсыл жерде турат мынакей. Даже кайчы, блокнот, лейкопластырь мынакей, тизмеси, перечинчи. Мынакей перчаткалар биякта. Дагы эмне биякта ватасы бүт баары бар да. Вот ушу менен жардам көргөзөт. Мисалы жана жгутту да алып салганын айтсак, жгуттун да атайын эсептери бар. Мисалы жайында канча убакыт кармаш керек, потом канча убакыттан кийин бошотуш керек депчи, тоже алып салган. Анан азыркы аптекаларда сатып аткан аптечкаларды алсак, аякта жанагындай медицинский растворлор бар. Аны да билишпейт колдонгондучу, көбүрөөк куюу ийсе кайра эле ожог.
көпкө мисалы узакка кыстыртып салган болсо жгуттучу, ал учтарына кан барбай калат, кийинкисин ал уже ампутация кетет колчу, же конечность любой. чыгат экен башта. Ошол. Потому что клеткалар уже өлө баштайт бир канча убакыттан кийин кан барбагандачы. Ошол. Мынакей ушундай аптечкаларды бизде атайын баасында сатылат. Ушундай аптечкаларды бизден келип алып кетсеңиздер болот. Баасы 1000 сомдон. Чыпар же тура айтамбы? Туура. Баасы 1000 сомдон. Атайын. Буну каяктан тапсак болот экен? Улуттук Кызыл Ай коомунун офисинен алсаңыздар болот. Бул это Караколдо болсо Жамансариева 153, получается Тыныстанов менен Жамансариеванын кесилишинде биздин офис бар. Ошоко келип кайрылсаңыздар болот. Жана башка областтарда атайын өкүлчүлүктөр бар. Бишкек шаарында Жалал Абад, Оштор, ошол жерлерден дагы алсаңыздар болот. Коллегаларыңарга, вот водительдерге, таксилерге ошолорго да айтып койсоңуздар. Маалымат үчүн. Чоң рахмат барыңыздарга. Сизге рахмат. Сиз гана аттандырдыңызбы ошо сотрудниктерге? Башка биз 2-3 жерде дагы өткөздүк. Башка жерге салыштырмалуу бизде балыкчыда абдан мыкты өткөн, жакшы деңгээлде. Анан ушу жетебизде жакшы деңгээлде өттү го деп ойлойм. Бир аз мүчүлүштүктөр бар. Биз аны чогуу баарыбыз тең жоёбуз го деген ойдобуз. Чогуу окуйбуз, баардыгыбыз бирдикте адамдын өмүрүн сактаганга ошол кадамдарды таштайбыз. Рахмат, өмүрүңүз болсун. Рахмат.